Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү. Ала Тоо спорт каналы кайрадан кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктарга кайрылат. Жана кечээ күнү гана Орусиянын Самара шаарында жайгашкан MTL Arena спорттук жайында болуп өткөн Open Fighting Championship уюмунун экинчи эл аралык мелдешиндеги кыргыз мушкери Алимардан Абдыкаровдун жеңиши тууралуу алдыда баяндайбыз. Ага чейин биздин каналга жазылып, лайк басып туруңуздар. Буга чейин карьерасында жалпы 17 беттеш өткөрүп, анын ичинен 12 жолу жеңишке жеткен Алимардан Абдыкаров Open Fighting Championship уюмунун Гран-при мелдешине катышууда. Кечээ күнү Самара шаарында болуп өткөн беттеште кыргыз мушкеринин атаандашы азербайжандык күчтүү делинген. Буга чейин карьерасында 20 жолу беттеш өткөрүп, анын ичинен 16 жолу жеңишке жеткен Эльнар Ибрагимов болду. Жалпы уюштуруучулар бул эки мыкты мушкеринин ортосундагы беттеш кечээнин башкы беттештеринин бири болот деп баяндаган. Чындыгында Алимардан Абдыкаров жана Эльнар Ибрагимов ошондой беттеште тартуулашты. Ортодогу гонг чаңырып, биринчи раундда Алимардан Абдыкаров бутка туруу абалында Эльнар Ибрагимовго караганда кыйла ыкчам кыймылдап, атаандашын кыйын абалдарга кептеп жатты. Биринчи бөлүктө Алимардан Абдыкаров анча чоң эмес үстөмдүктө жеңишке жеткендей көрүндү. Ал эми экинчи раундтун башында Абдыкаров өзүнүн мыкты нокаутердук стилин көрсөтө алды. Жана экинчи раундтун башталганына бир мүнөт өтө электе Алимардан Абдыкаровдун сол хук соккусу Эльнар Ибрагимовду октагонго кулатты. Жана анын үстүнөн Алимардан Абдыкаров кошумча соккуларды узатып отуруп, натыйжада техникалык нокаут менен экинчи раундда жеңишке жетти. Иншаллах! Ошентип Open Fighting Championship уюмунун жеңилирээк салмак чемпиондугундагы Гран-при мелдешинин алкагында Алимардан Абдыкаров көзгө толумдуу жеңишке жетти. Жана уюштуруучулардын белгилөөсү боюнча Абдыкаров негизги лидерлердин саппашына көтөрүлдү. Эми ал жарым финалда бразилиялык Матеус Сантос менен беттешери күтүлөт. Ерөөл 2 айдан кийин орун алат деп буга чейин Алимардан Абдыкаровдун менеджери Марат Бекмуратов айткан жайы бар. Мына ушундай урматтуу мекендештер, бул жолу кыска роликте сиздерге Алимардан Абдыкаровдун жеңиши тууралуу айтууну туура көрдүк. Жана баарыңыздарды мекендешибиздин бул ийгилиги менен куттуктап койсок болот. Жана Алимардан Абдыкаровдун өзүн дагы жеңиши менен куттуктайбыз. Урматтуу мекендештер, каналга жазылыңыздар, видеого лайк басыңыздар.